Ассалому алейкум, урматту марафончул сучул ихтиярчылар. Биз Таластын сучулдары Манас Минкулбунан силерге салам жолдойбуз. Биз азыр көлдүн жээгинде турабыз. Жаңы эле сүзүп чыктык. Биз сиздерге кайрылабыз. Кимде ким өзүнө ишенсе, ким мен 15 километрди токтой сүзөм деп ишене алса, биздин мелдешибизге катышыңыздар деп чакырып кетебиз. Келиңиздер, биз ар дайым байланыштабыз. Биздин сүзө турган аралык Тоң районунан Караталадан башталат, Торой аягына чыгабыз. Бул 15 километр аралыкты түзөт. Биз ар дайым байланыштабыз. Биз ачыкпыз. Рахмат көңүл бурганыңыздарга.